Италияның Савона шаарында Кыргызстандан бала багып алам деп барып, алданып калган адамдардын арызы сотто каралууда. Кыргызстандагы балдар үйүндө жашаган жетим балдарды багып алабыз деп ишенип, далай акчасын коротуп, андай балдар менен таанышып, туугандашып, Бишкекте атайын соттун чечимин чыгартып, мына эми балабызды алып кетебиз деп атканда, италиялык 20 үй бүлө бул иштин баары башынан аягына чейин жасалма спектакль болгонун. Алар жана Кыргызстандагы багып алабыз деген кичинекей балдар да эл аралык аферисттерге алданганын билишкен. Эми соттошуп жаткан италиялыктар өзлөрү үчүн гана эмес, ата-энем ушулар экен деп алданган балдардын да укугун коргоп жатышканын айтышат. Чыныгы турмушка караганда детектив киного көбүрөөк окшошкон бул иш боюнча италиялык Айроне деген жергиликтүү фирманын 2 кызматкерине жана кыргызстандык 2 ортомчуга алдамчылык беренеси боюнча айып тагылган. Анткени Бишкектеги Свердлов райондук сотунда кадимки униформа кийген прокурор судьянын катышуусунда өткөн сот процесси жасалма уюшулганы, сот өкүлдөрүнүн ролдорун аферисттердин тааныштары аткарганы белгилүү болгон. Бул окуя 2012 жылы Италиянын Бергамо шаарында башталган. Атенен мээримсиз калган дагы бир баланы асыроону эңсеген Фабио менен Джессика алыскы Кыргызстанга аттанышат. Фабио жана Джессика эки баласы менен Италиянын түндүгүндөгү Бергамо шаарынын четинде жашашат. Айтмакчы, эки баласы тең бакма балдар. Улуусу Дарьяны Санкт-Петербургтан, Оттавиону 3 жыл мурун Бразилиядан асырап алышкан. Бир караганда бактылуу, бейпил турмуш кечирген үй бүлө. Бирок мындан 6 жыл мурун кичинекей Вованы багып алабыз деп Кыргызстанга барып алданып калгандан кийин Селини түгөйүнүн жашоосу түбөлүккө өзгөргөндөй. Чыныгы трагедияны башыбыздан кечирип жатабыз. Үй бүлөм, эки балам бар, бирок 6 жылдан бери Вованы унута албай жүрөм. Сүрөтүн көргөндө эле жакшы көрүп калган. Энелик мээримимди төгүп, баланы кучагыма алып, боорума кысып эркелетким келген. Бирок мунун бардыгы кыял бойдон калды. Вова менен өткөргөн 6 күн унутулгус күндөр. Ойноп, кучактап, сууга түшүрүп, чогуу тамак жеп, соңунда мунун бардыгын ойго келгис калп болуп чыкты. Вовадан ажырагандан тышкары бул көрбөгөндө көз боймочулук, алдамчылык катуш болгонубуз аябай иренжитип, дагы деле бушайман кылууда. Жылдын июнунда дагы 5 үй бүлө менен кошо Бишкекке учуп бардык. Бизге чейин да италиялык бир нече болочок ата-эне барып келиптир. Өзүн Александр Ангелиди деп тааныштырган адам жана жардамчысы Венера Закирова тосуп алды. Кычыраган Lexus машинесин минип жүрүшүптүр. Бишкекте бир жумадай болдук. Балабыз менен да жолугуштук. Ошондо бир кызык, түшүнүксүз жагдайлар болгону үчүн, мисалы, балдар үйүнө кирердин алдында Ангелиди бизди сааттап автобуста күтүрүп жатты. Анан балдар үйүнүн жетекчиси менен да жолуктурушкан жок. Бирок биз биринчи пилоттук түгөйлөр эмеспизби деп өзүбүздү сооротуп койдук. Анын үстүнө ошол агенттикке, алардын Кыргызстандагы өкүлдөрүнө толугу менен ишенгенбиз. Селини жана башка алданган үй бүлөлөр Айроне бала асыроо агенттигине баш аягы 300 миңдей евро төлөшүптүр. Документтер Кыргызстанга барып келген билеттерибизди башка чыгымдарды кошкондо 13-15 миң евродой короттук. Ага кошумча соттук иштерге, адвокатка да миңдеген евро төлөп келатабыз. Акча албетте маанилүү. Мен акчаны маңдай терим менен тапканмын. Үй бүлөмө коротуунун ордуна алдамчыларга карматып жибердик. Бирок мен өзүм эле эмес, аялым, кызым да көпкө чейин абдан кейип бушайман болуп жүрдүк. Атиги балдарга кандай сокку болгонун элестетсеңер, биз аларды кучактап коштошкондо кайтып келебиз, силерди 1-2 айдан кийин алып кетебиз деп убада бергенбиз. Ошондон бери алардан кабарыбыз жок. Ичиндеги бугун, капаны чыгаруу үчүн Фабио башынан кечиргенди баяндап китеп жазып, сахналаштырууну чечкен. Сама
Prepariamo la scena per la secondo monologo. Бу арналган Кыргызстандан бала асыроо жаңжал жөнүндө кеп болгон экинчи монологума сахнаны даярдап жатабыз. Кыргызстандын желегин илгенимдин себеби бул окуя Италиядан башталып Кыргызстанда болгон. La bandiera perché questa storia parte dall'Italia per arrivare. Фабио бала асырууну көздөгөн ата-энелердин гана эмес, жалпы коомчулуктун көңүлүн Италияда көз жаздымда калган окуяга бурууну максат кылганын айтат. Элестетсең деген монологу аркылуу гезиттерде жарык көргөн кургак макалалардын артында бала асырап алып, үй бүлө курууну көздөгөн тирүү адамдар, бейгүнөө бөбөктөр бар экенин эске салат. Башында аталышына тилим келбей араңдан зорго жаттап алган Кыргызстан биз үчүн эң сонун өлкө. Бишкек дүйнөдөгү эң кооз шаар болуп калды. Кайдагы Париж, Лондон, Нью-Йоркту унут. Ааламдын чордону, биздин жашообуздун өзөгү Бишкек. Бул монолог абдан пайдалуу болду. Бала асырап алабыз деген үйбүлөлөр бул системанын ичинде кыянаттык кылган алдамчы адамдар болушу мүмкүн экенин алдын ала билиши керек. Айткандарым чет өлкөлөргө гана эмес, Италиянын өзүнө да тиешелүү. Кыраакы болуп көзөмөлдөп туруу зарыл. Жеке өзүмө спектакль абдан таасир этти. Себеби кеп кичинекей балдар, үйбүлөлөр тууралуу болуп атат. Мен улуу баламдын таржымалын айтып бергендей сезим алды. Фабиого абдан ыраазымын. Мындай окуялардын кайталанбашы үчүн чоң эмгек кылууда. Molto emozionato perché si è parlato della vita dei bambini, si è parlato della vita di famiglia che alti e bassi, su e giù. Purtroppo абдан аянычтуу окуя. Бала багуу алуу оңой эмес экенин түшүнүү керек. Толгондокой кыйынчылык, бөгөттөрдөн өтүү зарыл. Өйдө төмөн жагдайлар, олку-солкулар көп болот. Биз да уулубузду асырап алганбыз. Бирок баар эле биздикиндей бактылуу аяктабай турбайбы деп ойлоп калдым. Ушундай адилетсиздикке туш болгон түгөйлөр бар экен. Андай терс көрүнүштөргө каршы күрөшүү зарыл. Мындай кайгылуу окуялар кайталанбоого тийиш. Балдар үйүнүн короосуна кирерибиз менен ойноп жүргөн бөбөктөр бизди көздөй чуркап келишти. Иркелетип баштарынан сылап ойното баштадык. Дароо эле апа деген сөздөр угулуп жатты. Бир убакта биздин балабызды көрдүм. Көзүмдүн кыйыгы менен аялыма ишара кылдым. Оң жакты карасаң, тетиги дубалдын жанында оюнчук машина менен ойноп жатат. Акырын билгизбей жакын бардык. Ошондо Вова 3 жашта болчу. Мени көргөндө эле мени алып кет дегендей жылмайды. Анан кызым Дарья болуп чогуу ойнодук. Абдан жылуу сезимдер менен эстейм ал күндү. Мен Владимирди Кудайдын күнүндө эстейм. Бала асырап алгыбыз келет деп кайрылганда, силерге сүрөтүн жөнөткөндө эле ал бөбөктү жакшы көрүп каласың. Сага жакын болуп калат. Дайыма биздин жүрөгүбүздө. Мен ал кезде 9-10 жаштарда болчумун, бирок баардыгы башынан аягына чейин далесинде. Вова калган балдар менен аралашпай, өзүнчө ойноп атыптыр. Биринчи эле көргөнүмдө жакшы көрүп калгам. Анан көпкө чейин Вованы күтүп жүрдүм. Үйгө кайтып келгенден кийин апам менен атам күнүгө бирөөлөр менен телефондон сүйлөшүп, улам-улам шыбырашып, капаланып жүрүштү. Линкеста басылмасынын кабарчысы Лидия Баратта ички жана эл аралык асыроо жөнүндө материалдарды даярдап жүргөндө Кыргызстандан балдарды багып алууга байланышкан жаңжал жөнүндө окуп калат. Анан Фабионун таржымалын, ал Вованы издеп жатканын билет.
Италияда балдарды асыроого байланышкан окуялар тууралуу көп сөз кылышпайт. Себеби адатта узун татаал таржымалдар жолугат. Андай окуяларды үй бүлөлөр элге жайбай сөз кылбоону каалашат. Асыроо процесси абдан узак болот. Көптөгөн текшерүүдөн өтүшөт. Бирок мындай окуя чындап эле айтылышы керек болчу. Өзүнүн бул аракеттери менен Фабио жарандык вазифасын аткарууда. Бала асыроо чөйрөсүндөгү абалды оңдогусу келет. Видео тартып, социалдык тармактар аркылуу Савонадагы калган соттор жөнүндө маалыматтарды жайылтып келатат. Эл аралык асыроо боюнча комиссиянын иши ачык эмес. Ал жакта эмнелер болуп жатканын билбейбиз. Бул жараян ачык айкын жүрүшү керек. Үй бүлөлөргө кубаныч алып келүүгө тийиш. Ал үчүн ортомчу агенттиктерге көзөмөлдү күчөтүү керек. Журналист Лидия Баратта айтып өткөн Савона шаарынын соту ушул тапта алданган бир нече үй бүлө берген арызы негизинде ачылган кылмыш ишти карап жатат. 2017 жылы февральда 4 кишинин үстүнөн сот башталган. Айрона фирмасынын жетекчиси Сильвия Ласкала жана бир кызматкери, кыргызстандык эки арачы айыпталууда. Процесстин акыркы жыйыны сентябрда болду. Тараптарды угуу уланууда. Соттун 10 чакты отуруму белгиленген. Баардык күбөлөрдүн биз көз боемочулукка туш болгон деп эсептеген үй бүлөлөрдүн баардыгынын көрсөтмөлөрүн угушат. Сот чындап эле көз боемочулук болгон деген чечим чыгарарына үмүттөнөбүз. Ал улуттуу окуяга, кыргызстандык балдар жабыркаган окуяга деп белгилейт элем. Күнөөлүүлөр жазага тартылат деп ишенем. Адвокат Пьер Франческо Таризи Кыргызстанга барып кеткен биринчи түгөйлөрдүн биринин кызыкчылыктарын коргойт. Бишкекте эгиз балдарды асырап алган Фалена жана Лепра Айрона агенттигин көзөмөлдөбөй шалаакылык кетирген деп эл аралык асыроо комиссиясын жарандык сотко берип, жакында ал ишти утуп алды. Биринчи инстанциядагы сот менин кардарларымды эл аралык асыроо боюнча комиссия Айрона фирмасына каршы арызын канаттандырды. Рим шаарынын соту Айрона унлус бала асыроо жаатындагы мыйзамдарды бузган деп тапты. Ал эми эл аралык асыроо боюнча комиссия алардын Кыргызстандагы ишин жакшы көзөмөлдөгөн эмес деп айтылды. Жабыр тарткан тарапка алар 180 миң евро төлөөгө милдеттендирилди. Дагы жакшы. Кыргызстандын расмий органдары бул алдамчылыктын бетин ачып, иштин алга жылышына өөлгө түзүп беришти. Италиянын Савона шаарында Кыргызстандан бала багып алам деп барып, алданып калган адамдардын арызы сотто каралууда. Кыргызстандагы балдар үйүндө жашаган жетим балдарды багып алабыз деп ишенип, далай акчасын коротуп, андай балдар менен таанышып, туугандашып, Бишкекте атайын соттун чечимин чыгартып, мына эми балабызды алып кетебиз деп атканда, италиялык 20 үй бүлө бул иштин баары башынан аягына чейин жасалма спектакль болгонун. Алар жана Кыргызстандагы багып алабыз деген кичинекей балдар да эл аралык аферисттерге алданганын билишкен. Эми соттошуп жаткан италиялыктар өздөрү үчүн гана эмес, ата-энем ушулар экен деп алданган балдардын да укугун коргоп жатышканын айтышат. Чыныгы турмушка караганда детектив киного көбүрөөк окшошкон бул иш боюнча италиялык Айроне деген жергиликтүү фирманын эки кызматкерине жана кыргызстандык эки ортомчуга алдамчылык беренеси боюнча айып тагылган. Анткени Бишкектеги Свердлов райондук сотунда кадимки униформа кийген прокурор судьянын катышуусунда өткөн сот процесси жасалма уюшулганы, сот өкүлдөрүнүн ролдорун аферисттердин тааныштары аткарганы белгилүү болгон. Белгилей кетсек, Италия чет жактардан бала асыроо боюнча дүйнөдө экинчи орунда турат. Бул чөйрөдө жылына 30 миллиондой евро акча жүгүртүлүп турат. Сөз болгон окуядан кийин Кыргызстандан бала асыроо Италияда токтотулган. Аферисттерден жапа чеккен дагы бир италиялыктар Алесси менен Луиджиге Айроне фирмасы Ислам аттуу 2 жашар баланы багып алууну сунуш кылат. Башында аларга жетимдер үйүндө чоңойгон көпчүлүк наристелерге мүнөздүү психикалык маселелери бар деп айтышат. Бирок Алесси менен Луиджи Кыргызстанга барып, бала менен жолукканда саламаттыгы жагынан олуттуу мандеми бар экенин түшүнүшөт. Ислам короодо ойноп жүргөн экен. Дароо тааныдык. Бир да күлүп же үн чыгарган жок. Балдар догдуруу колу менен минтип текшерди. Бала эч кандай реакция көргөзгөн жок. Кулак укпайт, дүлөй турбайбы дедик. Мен неврологиялык проблемалары болушу мүмкүн деп ойлоп калдым.
Исламдын ден соолугу начар экен деп Александр Ангелидиге кайрылышканда, ал киши кеп кичинекей бала эмес буюм же товар жөнүндө жүргөнсүп, башкасын берелиби деп жооп кайтарыптыр. Анда аны алмаштыралы деп сунуш кылды. Мен жок алмаштырбайм деп жооп бердим. Мен жөн гана чыныгы абалын билгим келет десем, машинеге отургузуп, кандай баланы каалайсың? Эмне каалайсың? Жаңы төрүлгөн ымыркай болсунбу? Кыз же эркек болсунбу деди. Эмне деп атасың деп жооп бердим. Өзүмдү кандай сезип жүргөнүмдү элестетсеңер, жардамга муктаж, оорукчан бала үчүн мен эч нерсе жасай албай калдым. Исламды ошо бойдон көргөн жокмун. 6000 километр алыс жерде калган балага жардам бере албадым. Афёранын бети кантип ачылганы жөнүндө жана окуянын башка чоо жайын айтып берүүнү өтүнүп, Кыргызстан ички иштер министрлигине кайрылдык. Бирок ал ишти тергеген же ал кезде эмгектенип, маалыматы бар адамдар жок болуп чыкты. 2013-14 жылдары Кыргызстан медиасында жарык көргөн маалыматтарга караганда, Фабио Селини сөз кылган Кыргызстандагы ортомчу Венера Закирова камакка алынган. Орус жараны болуп чыккан Александр Ангелиди качып кетип, кийин колго түшүрүлгөн соң Орусияга экстрадицияланган. Жасалма сотторго катышкан эки киши да кармалган. Постановлением Октябрьского районного суда города Бишкек от 11 декабря 2015 года. Октябрь райондук сотунун 2015 жылдын 11 декабрында чыгарылган токтому менен Закирова Венера Идирисовнага каршы кылмыш иш токтотулган. Буга айыптоочу тараптын дооматты колдобой койгону негиз болгон. Закирова кылмыш жоопкерчилигинен бошотулган. Ушул эле соттун 2016 жылдын 5 октябрдагы токтому менен дагы бир фигурант Мамиталиев Тамирлан Төлөмүшевичке каршы иш мөөнөтү өтүп кеткендигине байланыштуу токтотулган. Алда кылмыш жоопкерчилигинен бошотулган. 2016 жылдын 26 декабрында чыккан өкүмгө ылайык, балдар үйүнүн ошол кездеги жетекчиси Иманбаева Жылдыз Саматовна 304-чү жана 305-чү беренелерде каралган кылмыштарга күнөөлүү деп табылган. Бирок жаза чегерилген эмес. 171-чү берене боюнча 6 жылга эркинен ажыратууга өкүм кылынган. Жазасы шарттуу берилген. Кийин бул өкүм апелляциянын негизинде өзгөртүлүп, Бишкек шаарынын соту 2017 жылдын апрелинде Иманбаеваны күнөөлүү деп тап, бирок жаза чегерилбесин деп чечкен. Кодексе Кыргызской Республики без назначения наказания. Ошентип ушунча кишини алдап, кылмыштуу схема түзүп, балдар менен ата-энелерди боздоткон шылуундар иш жүзүндө жазасыз калыптыр. Дело балдарды сатуу жана мыйзамсыз асыроого байланышкан кылмыш иштери козголуп, бирок соңуна чыгарылбай келгени өтө өкүнүчтүү. Кылмыш жасалган эмес деп актап кое берип жатышканы жагымсыз көрүнүш. Жетим, кароосуз калган балдарга азыр кам көрүшүбүз керек. Биз аларга бүгүн жардам бербесек, келечекте аны кандай тагдыр күтүп жатат? Балдар үйүнөн чыгат да жалгыз, эч кимге кереги жок калат. Өкмөт үй бүлө институтун түзүүнүн комплекстүү программасына көңүл бурууга тийиш. Мен бала асыроого болот деген наристелердин маалымат банкы ачык болсун деп сунуш кылат элем. Институт семьи и чтобы банк данных был открытый. Италиялыктар кириптер болгон жаңжал Кыргызстанда бала асыроого байланышкан биринчи ызычуу эмес. Алсак 2009 жылы кыргызстандык балдарды чет мамлекеттик жарандарга асыроого берүүдө көптөгөн мыйзам бузуулар бар экени ачыкка чыккан. Ошондо атайын түзүлгөн депутаттык комиссия бир бала үчүн чет өлкөлүктөр коррупциялашкан жергиликтүү мекемелерге 36,000 доллар пара берээрин эсептеп чыккан. Ошондон кийин чет жакка асыроо боюнча мораторий киргизилип, 2012 жылы укук коргоочулардын жана айрым депутаттардын демилгеси менен тыюу алынып салынган. Бул багыттагы жемкорлукка жол бербөө максатында жобого бир катар жаңы талаптар кирген. Негизи баягы чет өлкөлүк жарандар баягы атайын бизде аккредиттелген уюмдар аркылуу гана, аккредитациядан өткөн уюмдар аркылуу гана иш жүргүзөт да. Анан ал уюмдар болсо, чет өлкөлүк уюмдар биздин министрликтен атайын ошол сертификат алышат. Бул сертификатты дагы баягы тиешелүү топтом документтер бар, алар топтогондон кийин биздин ошо ички иштер министрлиги
тышкы иштер министрлиги жана коопсуздук кызматы ошолор баягы өзүнүн корутундуларын берет да. Корутундуларын бергенден кийин анан биздин министрлик корутунду берип, анан ушу сертификаттар берилет. Эмгек жана социалдык өнүгүү министрлигинин маалыматына караганда 2017 жылы 825 баланы кыргызстандыктар асырап алса, анын 12-син чет өлкөлүктөр багып алган. Быйыл жарым жылда асыроого берилген наристелердин саны 351ге жетти. Ал эми чет өлкөлүк жарандар 11 баланы алып кетишкен. Сөз болгон жаңы талаптар баланы асыроого берип жаткан расмий адамдардын жеке жоопкерчилигин күчөтүү жемишин береби? Бала асыроо маселесинде алдап кетчү өлкө катары таанылбаш үчүн кыргыз өкмөтү дагы кандай чараларды көрүшү керек? Же дагы башка чет элдиктер алдана беришеби? Негизинен бул эл аралык асыроону мамлекеттик арасындагы кандайдыр бир көзөмөлгө алыш керек. Биз жанагы ортомчу уюмдар келет, ошол ортомчу уюмдар сөзсүз түрдө аккредитациядан өтүш керек. Бизде расмий дипломатиялык каналдар менен баланча уюм катталган биздин көзөмөлүбүздө жана аларга руксат биздин эл аралык асыроо кылганга деп. Мындай мисалы эрежелер 90-жылдары же 2000-жылдары жок болчу. Мына жакында киргизилди. Эң негизги биздин милдетибиз бул балага үй бүлөгө биз бир үй бүлөнү таап беришибиз керек. Мен дагы бир жолу айтам, приоритеттүү түрдө өзүбүздүн мекенибизде, бирок андай үй бүлөлөр чыкпай турган болсо, мисалы жанагындай оорук чалдар бар, жанагындай айтып атабыз, Заячы, Губа же дагы бир умсунун асалы үй бүлөлөрдөн балдар бар, ошолорго значит чет өлкөдөн чыкса айланайын деп туруп, рахматыбызды айтып, бул баланы үй бүлөгө тапшырып беришибиз керек. Карманус Фабиода үй бүлөсү башынан кечирген кайгылуу окуя экинчи кайталанбайт, сот адилеттүү чечим чыгарат деген үмүттө. Эң негизгиси болсо, Селини үй бүлөсү 6 жылдан бери Вовадан кабар алгысы келет. Вов. Come sta Vova? Non è la domanda che si pone la famiglia Selini. Come sta Vova? A racchiudere. Наристенин тагдырын билүү үчүн биз Бишкектеги балдар үйүнө кайрылдык. Тилекке каршы 2012 жылы ал жерде иштеген кызматкерлердин көбү жумуштан бошонуп кетиптер. Задорожный Владимир Константинович 2009 жылы көтөрүлгөн. Бизге деген 2012 жылы келип түшкөн. Бул постановление аркылуу, социалдык кызматкерлер аркылуу, постановление аркылуу келип түшкөн бизге. Бул неблагополучная семья болуп түшкөн да, тяжелое материальное положение деген статус менен. 3 жашта болчу бизге келип түшкөндө. Ата-энеси бир да жолу келген эмес балага, келип көргөн эмес, тарбиясын уккан эмес. Чоң апасы Созайштага кайрылган экен өзү. Ата-энесинин укуктан ажыратылсын деген, анткени деген спирттик ичимдиктерин ичишеткен, балага воспитание, тарбия көрсөтпөйт экен. Ошондуктан иштешпейт экен, ошондуктан чоң апасы өзү кайрылган экен. Кайрылгандан кийин сот комиссиянын чечими менен, КДДнын чечими менен бизге келип түшкөн. Убактылуу 6 айга келип түшкөн экен. Бизге келип түшкөндөн кийин мунун эжекеси 2009 жылкы эжекеси да бар болчу. Ал деген Айденекке которулган Свердловский район болуп калат. Айденек деген азыркы аты Айденек болчу, Свердловский приют болуп эсептелинет, беспризорных детей болчу. Кодекс о детях 43-чү статья менен пункт 3-чү менен воссоединение с родственниками деп эжекеси менен чогуу октябрьскийин чечими менен ошол жерге которгонбуз. Кийинки судьбасын Свердловский соцзащитадан билсеңиздер болот. Биз алган бейрасмий маалыматка караганда Вованын атасы каза болуп, апасы энелик укуктан ажыратылган. Учурда балдар чоң энеси менен бирге Орусияда жашашат. Алар 2014-2015 жылдары Кыргызстандан кетишкен. Кыргызстандын социалдык кызматтары балдар тууралуу кабар алып турушат экен.
Фабио менен Джессика бул кабарды уккандан кийин жеңилдей түшкөнсүдү. Алар Вова кайда болбосун, колунан келишинче акчалай жана башка жардам берүүгө даяр. Түшкөн акыркы сүрөттө Джессика Владимирге кайтып келебиз деп кулагына шыбырап атат. Аялымды шаштырып, баланы кучагынан араң алган. Канчалык тезирээк кетсек, ошончолук тезирээк кагаздарды бүтүрүп, Вованы алып кетебиз деп ойлогон. Бирок Джессика менен Вова ошол бойдон кайра жолуккан жок. Муну ошол кезде билсем кана, баланы колунан алганга шашылбайт элем. Аны ар дайым эстеп жүргөнүбүздү айткыбыз келет. Үйүбүздүн эшиги Вова үчүн ар дайым ачык. Тилекке каршы ушундай болуп калганына биздин күнөөбүз жок. Азыр анын үй бүлөсү бар деп ишенем. Фабио кайсы бир деңгээлде өздөрүн да күнөөлүү деп сезет. Мен сенин атаңмын, сени алып кетебиз, чогу жашайбыз деп айтып, бирок сөзүмө турбаганымды эстегенде азыркыга чейин аябай кийип кетем. Мен бул сөздөрдү үйүндө атасы да, энеси да бар балага айтканымды ойлогондо эки эсе жаман болом, деп улантат Фабио. Жатарда жакшы уктагыла деп балдарыбызды барып беттеринен өпкөн сайын ойлорубуз чыгышка көздөй алуучат. Вова дайыма биз менен. Себеби андан аркы тагдыры эмне болгонунан бейкабарбыз. Биз атүгүл психологдорго барып жүрдүк. Вова биздин бала болбойт деген чындыкты кабыл алдык. Жеңилдей түшкөнсүдө, бирок санаабыз тынчышы үчүн бала кандай жүргөнүн билишибиз керек. Тагдыр бизге буйрубаптыр. Биз болбосок да жанында аны жакшы көргөн бирөөлөр бар деп үмүттөнөбүз. Түшүнсөңөр, эч нерсе болбогондой жашай албайбыз. Алданган бир да үй бүлө балдарын ошол бойдон көрө алган жок, кайда эмне болушканын билишпейт. Мен бир нече жолу Италия бийликтерине кайрылгам. Атайын бир топ Бишкекке жөнөтсө болобу деп Италиянын элчиси менен да сүйлөшкөм. Биз Кыргызстанга түз кайрыла албайбыз да. Биз Италиянын жарандарыбыз, балдар кыргызстандыктар. Биз менен эч ким маалымат бөлүшпөйт болчу. Расмий органдар кат жолдошсо болот эле да. Италия бийлиги ал балдар жок болчу деп чечип койгондой. Сенин аты энең боло албай калдык, мүмкүн болгон жок. Биздин тандообуз эмес, жагдай ошондой болду. Билгенибизче, өзүңдүн үй бүлөң бар экен. Бирок 6 жылдан бери адилеттикти издеп күрөшүп келатабыз. Дүйнөнүн аркы тарабында Италияда апаң менен атаң эжең болууну эңсеп, сенин үй бүлөң боло албай калган кишилер бар. Үйүбүздүн эшиги канча жыл өтпөсүн, сен үчүн ар дайым ачык. Селинилердин үйү Владимир үчүн ар дайым ачык болот. Селини, Владимир сара sempre una casa con una porta aperta.